Assalamu alaikum. Kutmandu kününüzler menen Nurmatto Teskavar kanalın körüşülörü kandaysızlar. Men bugün Bişkek şaharının ıldıkı tarafında Ajorny ayılınana jakınkı jerde turam. Tagıragı Kalıs Ordo konuşundan ötkönden kiyin Ajorny'ga jetpegen jerde Sez Bişkek tarapta jürüm. Tuğandar, uşul taraptan satıla turgan çoğun saray bar eken jeri de kenen 4 gektar jer. Daregen çündürüp ereyin. Sizler obdurunuzlar. Bişkek şaharından sizler Mahatma Gandhi'den ıldığı çöztür. Aylampa, Mayavka'dan ötkönden kiyin ki Aylampa'dan ıldığı Sez Bişkek tarafı ötkönünüzdürdü. Kalıs Ordo'dan da ötkensizdir. Ajorny'ga jetpeysizdir. Ajorny'den köprü önüsüne değerlik bir 5-600 metre jetpeyt. Tegizirde Ajorny'den köprü ösü. Uşuğa jetpey mi oğlu 10 tarafa burulup kiresizdir. Muna o yerde kişinin köl barken, uşu köldün artında tegizirde çoğun saray turat. Uşu saray satılat tuğandar. Tuğandar, satılat urgan Kaşarga dağın kelip kaldım. Bu yerde E'sinin inisi tosu aldı. Hazır E'si kolu boş bolboğunluğuna baylanıştı. Bu yerde inisi körsötmek üçü. Biz sizlerge malumatları berip baştayıverelim. Hazırkı çoğun joldon, Ajorny'ga baratkan joldon ile sizler oñ tarapka karap kireberetkensizdir. Biz körsötkön derek menen kirseñizdir, değerlik bir 300-400 metre dele mına jerde bir çoğun köl keletken. Uşul köl dele aylanıp ötkönüñizdördü. Çoğun jerdi ээлеген mına uşul saray satılat. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Kanday jakşıbı işler? Jakşı. Soğuklar jakşıbı? Jakşı bolot akırındap şu. Sonun. Tak, bul jana biz süylöşkündö 4 gektardai деп аткансыңар, э? Эй, баш ошондой болгон. Баш аягы 4 гектар. Оо, баш аягы 4 гектар. Моо жагы каяктан башталат мынул? Түштүк жагы. Столбадан кичине 3 метр ары. Прожектордон ары, э? Прожектордон ары. Бизге карайт бери. Бу жагы моо көлдө эле бойлой турушат, э, бул жагы? Көлдө эле бойлойт, э, мун. Көлдө эле эмет калганда бара-бара касып башташкан биякта. Жакшы. Негизги чоң сарай бул. Бул эй. Бул жерчи? Бул жер 2 комната временка там. 2 комната временка там. Эй. Жашаганга шарт бар ичинде. Ооба. Так, мына эмне фундаменттүү сарайдыкыбы? Бул келечекте теплица кылам дей турган болсоңуздар, теплицанын фундаменти бул. Канча бул? 64'ке 12. Охо! Жаман чоң теплица болмок экен, э? Эй. А бир бурчуна убактылуу временка салыптыр да, э? Ооба, бир бурчуна убактылуу временка салып, анан баня-саня кылабы деген ойлор соролчу. Жакшы. А сарайдын узун туурасы канча? Узун туурасы 54'ке 13. 54'ке 13. Толук шарты барбы ичинде? Суусу бар. Суу артезиан чыгат, свет менен чыкпайт. Наркы жактан өздөрү алып. Самотокпу? Самоток болуп келет. Эмне кармайсыздар бул жерде? Жылкы, особенно жылкы кармайбыз. Ага. Ичине кеңири бир бортер батат ичинен. Бул жактан кирип, чөп алып кирсеби, жем, чөп? Жем, чөп алып кетсе, бортер кирет. Бул жерине кирет да нарк бетинен чыгып кетет. Жакшы экен да. Демек сквозной портер батат. Сапоктор да батабы? Сапоктор бүт эле батат. Бата берет, э? Сапок. Жакшы. Негизги баягы чоң эгин тала каягында? Эгин чоң бул жагында 3 гектар. 3 гектар. Кайрга чейин барат эми ал? Ал бир саргарып турган теректен бери жакта саргарып турган жактан бери көздөй биздин жер. Мына көрүнүп атат бул жактан, аба. Ошол саргарып турган жерден берки агарып, кар басып баштаптыр. Ошол жерлер бүт сиздерге карайт. Оо, бизге карайт. 3 гектар бул жагы, э? 3 гектар, эй. Бул жака жайкысын беде. Беде бар негизи. Арпа эгестер. Эй, бул беде да негизи. Беде эле эгестер, э? Малга да эми, э? Малга өзү. Малга бергенге, э? Жакшы. Документтери бар, такпы? Так, эй. Басын канча сурап атасыздар? Басын негизи менин өзүм байкем билет. Өздөрү деле сиздерге айта кетсе керек. Канча деп атат негизи? Негизи кечээ 115 000 доллар деди. 115 000 доллар. Кеми бар да? Кеми шефер өздөрү, э? Жакшы. Жүрүңүз, эми сарайдын ичин көрсөтөйүн. Бул жакта тоокана бар окшойт, э? Тоокана, эми бияка майда чүйдө кыла бергенбиз. Тоокана, тоокана кылып. Тиги даратканасы. Даратканасы. Свет бар экен, э? Главный. Свет бар, трёх фаска бар. Трёх фаска бул жерде. Жем дробилка кое берсеңиздер болот. Жер кенен экен бирок, аябай. Бул неги сарайдын ичинен да суу чыгат негизи. Ал жерди алып койгонбуз мурда. Муну жагыны сиз айтпадыңызбы? Сарайдан нары, прожектордон нары 3 метр депчи. Муну тарабы кайрга чейин барат? Бул тарабы могул торт тоскомбуз мурда. Муну столбалар турат, э? Столбалардан анан муну бир терек турганга чейин
Терек турганга чейин. Теректен бери биздики. Камыштардын бери экен да. Бул жагы мына ал дарактарды бойлоп кетет окшойт, э? Бул дарактарды бойлоп кетет, э, ошондой эле түп түс элет. Бирок кышта келип калды. Күн да сууп калды, караңыздар. Так, ичинен суу чыгат негиз дедиңиз, э? Ичинен негизи суу чыгарат, э, чыкса болот. Мурда чыгарып иштеп жүргөнбүз. Иштеп жүргөнсүздөр. Азыр бул жактан алып келет негизи суу, таза суу, артезиан. Через шлангы менен сугара беребиз. Моторчук мененби? Жок, мотор сатуунун иштеги. Өзү эле алып жүрөбүз. Наркы жактан кошунаныкынан суу чыккан жерден. Ошондон бери көсө шлангы менен келген бияка. Сонун экен да. Суудан проблема жок дегенсиз. Суудан проблема жок. Охо, сарай. Зымкыят го. Бул жылкы кармайсыздар бул жерде, э? Бул жалаң жылкылар. Канча баш патат эми баш аяк? Баш аяк эгерде багы мындай бөлүп-бөлүп кылынган болсо 40-45 жылкы батат бир эле капталга. 45 жылкы батат. Бул бетинен дагы ошондой кылса болот. Ошондо бир 80 жылкы бат болот. 80 жылкы батат. Кеңири. Сонун экен да. Сияшка куюлган. Мол эмелери дагы аштоолор да чоң экен, э? Бул латоктон. Асты толтурулганбы бул жери? Сияшка куюлган. Удобный кылып, э? Удобный кылып, жылкыга атайын. Уюга да болот. Мына. Жем чоп жеп аткандарын көрүп турасыздарбы? Мына. Кенен экен да, аябай. Жемди эле ошол жерге чачып бере бересиз. Ооба. Шыпырып эле. Сонун экен. Латокторду бирок боебой койгон экенсиздер. Эй. Бунун узуну 54 дедиңиз, э? Эй. Туурасычы? 13. 13. Наркы дарбазалар да ачылабы? Ооба, бул наркы дагы ачылат. Эки капталды тең бүт. А мына жерден самоток суу чыгып турат экен да? Жана шлайм ушакка келет. Азыр жакшы эме напор болбой атат. Өйдөш болуп. А бирок колун эле келет суу. Келет суу. Жакшы. Бул жылкылар да сатылабы же бул багуудабы? Булар негизи байланып сатылат. Байланып. Турушат азыркы учурда. Жакшы. Бул негизи бөлөк сатат окшойсуздар, э? Муну бөлөк мал базарга алып барып. Мал базардан сатасыздар. Негизги бирок сарай сатылат экен. Тетиги жерде үч фазанын шиттери турат го, э? Ошол, ошол. Сөттүки. Жакшы. Негизи сөт чыгат, эме суу чыгат турган жер. Могу айгырдын аркасынан негизи суу чыгат. Ушул жерденби? Ушул жерден. Мурда колонка турган да бул жерде. Ушул жерден суу чыгарып алып. Үстлөрү мындай жеңил-желпи утуп эле тетилген экен, э, негизи мына жылкылар турган жерлер, э? Ооба, негизи жылкы жылуулукту сүйөт да. Жылуулукту сүйөт, э? Жакшы. 115 000 доллар экен. Калган маалыматтарды сиздер экрандагы номерге чалсаңыздар, байкесине чаласыздар, байланышып көрөсүздөр. Канчага берет? Аны өзүңүздөр сүйлөшүп көрүңүздөр, соодалашып көрүңүздөр. Биз эми колдон келгенче көрсөткөнгө аракет кылдык, туугандар. Жыйынтык даярдайлы анда, э? Сиздердин ишиңиздерге ийгилик. Рахмат чоң. Мынакей туугандар, ушундай жерден сарай алып, эгер мал багабыз деп жүргөн болсоңуздар, бул эми мынал пригородный дагы дагы сокулук тарапка дагы объездной менен чыгып кеткенге ыңгайлуу жердеги сарай экен. Алсаңыздар болот. Сонун 115 000 доллар. Негизи сарайлардын баалары ушундай эле болуп атат. 80-90 150 000 доллардын тегерегинде болуп атат ушундай сарайлар. Жакшы суроп атат баасынычы. Анан эң плюс жери жери аябай экенин экен да. Сиздер мына ушул жерге беде, жүгөрү, арпа отургузсаңыздар боло берет экен. Жер кенен 3 гектар экен бул жагы. 3 гектардан дагы көбүрөөк. Мынакей. Көрдүңүздөрбү? Жашаганга чабан болсо чабанга үйү да бар экен. Бул жакта мынал жерде эгерде тосуп алсаңыздар летний загон дагы боло берет экен. Мына жерде эң негизгиси теплицаны жасап алсаңыздар мына фундаменттин үстүнө. Анда совсем сонун болот экен да. Жакшы, ишиңиздерге ийгилик анда. Жакшы сатып алыңыздар. Соодаңыздарга берекесин берсин. Алган адамга дагы буйрусун. Мына айлана четтин бүт эле мындай сарайлар тосулуп, мал аябай катуу кармалат экен бул жерде. Бул сарайдын артынан дагы машина келет. Мына столбаларды бойлоппу? Столбаларды бойлоп. Чоң гигант машина жылкап келет 10-15 жылкы. Ушак менен кирип келеби? Ушак менен кирип келет. А бул негизи жана Полядан, мына жактан кирген жол, Полядан эле салынып калган да мындай. А негизгиси жол ошоктан келет. Бул объездге барып кошулабы? Жок, кошулбайт. Бул жанагы мындай наркы жактан чыгат. А баягы эменин дарыянын бою менен чыгып кетет. Жок, жок, могу эле лескостун эле бойлоп эле келе берет. Жакшы экен. Баягы дарактарды бойлоп эле, э? Дарактарды бойлоп. Жакшы, келатканда көрдүм эле. Жакшы, вытяжкалары бар экен. Өзү эмне менен? Пескоблок менен салынганбы? Пескоблок, Пескоблок менен салынган. Чоң салынган экен сарай дагы. Сонун. Жакшы. Ийгилик анда сиздерге.